Тарыйкат жолу кандай? Ар бир адам карманы зарылбы же жокпу дейт. Тарыйкат ушул сопулар төрткө бөлөт да: шариат, тарыйкат, маарифат, хакыйкат деп. Шариат дегени мына ушул айтып аткан маселелерибиз, мына болот, мына болбойт деген сөз. Тарыйкат дегенибиз ошол айтылган маселени жан дүйнөгө сиңдирип, ошого жан дүйнөдөн амал кылуу дегенибиз, жол дегенибиз, такыбалык жолуна түшүү дегени. Маарифат дегени адам өзүн өзү таануу дегени. Адам өзүн тааныбай өлүп кетет. Өзүң бир пендесиң, Кудайдан эч нерсеге арзыбайсың. Сен намаз окушуң, сен кимсиң? Бир болбогон бир жерден чыккан адамсың. Бир атаңан бир жеринен чыгып, апаңдын бир жерине кирип, дагы аяктан чыгып, анан кийин туулуп калган бир бечара жансың. Ошондой адамсың сен. Анан ошон үчүн биз өзүбүздү өзү таанышыбыз керек. Адам өзүн тааныганда чыныгы мусулман болот. Бирок бул дагы кам. Төртүнчүсү хакыйкат, Аллахты таануу. Мына чыныгы мусулман ошондо. Ошон үчүн ушул биз жүрүп аткан жол ошо шарият, тарыйкат, баардыгы аралаш ошол Кудайды таанууга болгон жол, иншалла. Анан тарыйкат дегенде эле мастик калаш менен узун чапанды кийип, салдан анан эле ушинтип зикир тартып отуруп калыш деген сөз эмес. Жашоого динди киргизүү деген сөз. Сопучулук деген сөз сөзсүз түрдө салла, мастик калаш менен өлчөнбөйт, тууганым. Ал диндар болуу менен өлчөнөт. Мен айта берем да, эң чоң сопу кайсы, кимге кол бересе, молдо Сиражга деп коем. Сираждин Дамла деген бир эшан бар аякта, Арча Бешикте. Эмнеге дейт? Мен айтам, мен ошондон башка чоң сопуну билбейм, тарыйкатчыны. Тарыйкат, менин түшүнүгүм боюнча, сопучулук бул ошол динге амал кылуу деген сөз, билгенине устаздардан сабак алган деген сөз. Алып эле жей берген эмес илимди, бир китептен бир тартибин алган, ошого амал кылган. Мен билем, Сиражидин деген бир аякта бир биздин бир пирибиз бар. Пир деген устаз деген эле сөз. О, нара карап калсаң, Кара Балта Жээнбек деген бир дагы бир пир бар бизде. Анан бери келсең, Макбул дегени бар. Анан нара карап барсаң, расмийлерден молдо Максат дегени бар. Ушулардын баардыгы ошолор тарыйкатчылар. Сакалы жок Абдышүкүр ажы деген бар, мисалы үчүн. Мына ушулар баардыгы ошолор тарыйкаттын жолундагы молдолор, ушулар жашоо деген. А бирөөлөр жок, сөзсүз түрдө бөлөкчө формага өтүп, эл бияк менен баса, бияк менен баса турган жок, андай эмес. Элдин арасында эле ошол оолиялар, Кудайдын сүйүктүү пенделери. Мен ушинтип түшүнөм. Мен окуган илим боюнча тарыйкат мына ушул. Анан тарыйкат деп Сирияда кээ бирөөлөр бар, жаңы үйлөнсө, аялын апарып ошо шейхке берет экен. Шейх бир күн табаррук кылып берсе, эртең жашап баштайт экен. Эмне деген шейх бул? Бирөөлөр бар экен, почти что дискотека болуп кетет экен. Музыка, молдолор чыгып алып, чапандарын минтип, селдерин тегеретип, бийлеп алышкан. Кандай ал динден бар? Андай жок ал дин деген. Ал ошо бузулуп кеткен диндин формасы, а чыныгы дин андай эмес.